Коңшу, сага бир иш менен кайрылып жатам. Сен тиги сарайыңды салганда мамлекеттик каттоо кызматына барып документтерди даярдап жүрбөдүң беле? Мен дагы тиги гаражды каттатайын дедим эле, ошого эмне документ даярдап кайда барышым керек? Мамлекеттик каттоогобу же архитектурагабы? Ал жагында кандайдыр бир тартип барбы? Мен ал документтерди 1.5 жыл мурун толтургам да, канча чуркатышты. Ал жакта ар ким өз билгендей тартипти иштейт. Бирдиктүү так деле тартип жок. Эми тартип бар. 19-майдан тарта административдик иштин негиздери жана административдик жол-жоолор жөнүндө мыйзам күчүнө кирди. Бул мыйзамга ылайык, бардык мамлекеттик органдар бирдей эреже, процедура жана принциптер менен бирдиктүү организм сымал иштешет. Эми мамлекеттик органдар жарандардын бардык кайрылууларын кабыл алууга милдеттүү. А эгер документтер туура эмес толтурулган болсо, аны тууралоого жардамдашышы керек. Мына ушунусу жакшы экен. Болбосо жакында эле апам пенсия документ тапшырганын соцфондко барган эле. Бир айдан кийин арызын кайтарып беришти. Туура эмес толтуруптур деп. Эми кайра баштан документ чогултуп чуркап жүрөт. Анан бир бөөнөтүн белгилеп койсо жакшы болот эле. Болбосо бир кагазды айлап күтөт эмессиңби? Бул маселе дагы чечилди. Жаңы мыйзам боюнча ката толтурулган арызды кайра жарандарга кайтарып берүүгө болбойт. Мамлекеттик органдар 3 жумушчу күн ичинде формалдуу каталар боюнча жаранга билдирип, аны оңдоого 10 жумушчу күн убакыт бериши керек. Жалпысынан арыздар кыска мөөнөттө каралып, 30 жумушчу күндөн ашпашы керек. Эми жаңы мыйзам боюнча мамлекеттик органдар жарандарга керектүү болгон мамлекеттик кызматтарды жеткиликтүү жана ыңгайлуу кылуу үчүн бири-бири менен тыгыз иштешүүгө милдеттүү. Эгер сиз арызды башка органга алып келген болсоңуз, ал органдын кызматкерлери кабыл алуудан баш тарта албайт. Алар сиздин арызды өздөрү тийиштүү органга жөнөтүшү керек. А эгер менин маселем боюнча чиновниктердин берген жообуна ичим чыкпасачы, чындыкка жетүү үчүн сотко барамбы? Мурда чиновниктердин чечимдерин сотто гана даттанууга мүмкүн болгон. Эми жаңы мыйзам мамлекеттик органдардын чечимин сотко жеткирбей даттанууну милдеттендирет. Демек сиз бир органдын чечими менен макул болбой турган болсоңуз, сотко барбастан ошол эле органга же жогорку баскычтагы мамлекеттик органга даттануу арыз менен кайрылсаңыз болот. Сот бул акыркы чара. Коңшу, уктуңбу? Эми мыйзам биз тарапта экен. Өз укугуңду бил. Мамлекеттик органдар жалпы коомдун жана ар бир жарандын кызыкчылыгы үчүн иштейт. Административдик иштин негиздери жана административдик жол-жоолор жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы. Кененирээк маалымат Юстиция Министрлигинин сайтында.